Biz sizler men soğuda satık jönünde ötüp atabız. Мурунку сабакта кандай шарттар болуш керек соодада? Кандай шарттар болбой калса, соода туура эмес болот, фасит болот, жада калса арам болот. Ошол шарттардын баарын мурунку сабакта айтканбыз. Бүгүнкү сабакта эми мол сөздөн баштайбыз. Ва ман иштара силатан мин бисаманин саллама хуа валана. Ким эгер бир товар сатып алса, саман менен. Саман дегенде накталай дейт, акча менен. Анткени араб тилинде саман деген сөз бар, анан сиар деген сөз бар. Арабча билгендер болсо, сиар деген бул нерсенин баасы, базар баасы же аталган баа. А саман деген келишилген баа. Дайым эле 100 сомдук нерсе 100 сомго сатыла бербейт да. 100 сом деп коюп койсо, баалашып отуруп, соодалашып отуруп, мисалы 80 сомго түшүшү мүмкүн. Ошол келишилген баа бул саман болот. Эми соодада мисалы бирөө бир бука сатып жатат. Buka 100 minge sattı, 100 min dedi, bağlaşa oturup 80 minge sattı. Demek bağısı 100 min bolsa, kelişilgen bağı 80 min. Biz hazır şu 80 min cönünde aytıp jatarız. Oşonda eğer birö bir zat satıp alsa, akçalay, naktalay, anda selle mehu avvalen, birinci oşol akçanı beriş gerekti. Эмнеге анткени бука көзүнүн астында турат, алдында турат, ал көзү менен көрдү, кармалып көрдү, билди канча килограмм экенин, мисалы кандай чоң экенин. Андан кийин эмне калды? Өзүндөгү болгон акчаны көрсөтүш керек экен. Бул кайсы учурда эгер талаш тартышуу алып барса, эгер мисалы акчаны биринчи бериш керекпи же буканы биринчи бериш керекпи деген маселе болуп калат да. Бул эмнеге именно букага мисал кылдым, анткени мал саткандардын арасында аябай көп мындай мисалдар. Көзүнчө эле бирөөдөн баалашып алат дагы буканы, анан башка бирөөгө акчасын бербей туруп кымбат сатып жиберет, андан алган акчаны буга санап берип коет. Биринчи соодагер, биринчи сатуучунун көзүнчө эле тиги ортодо акча иштеп алат да. Анан сурашат, ушул туурабы, туура эмеспи да мыла дейт мисалы. Ошондо биз айтабыз, келишилгенге жараша. Эгер накталай сатылып жаткан болсо жанагы жерде биринчи акчасын бериш керек экен. Андан кийин башка бирөөгө сатса болот. Анан кээ бир адамдар айтат, мисалы уй сатып алса, кой сатып алса, ага кичине жем бериш керек болот, чөп бериш керек болот, же өзүнүн үйүн алып барып алып келиш керек болот, короосуна кошуш керек болот. Ошондон кийин гана сатса уруксат дегендер бар. Бул дагы сөз жөн эмес, анткени кээ бирки бир хадистер бар, ошол хадисте талап кылат, бирок туурасы мүлкүнө өтүш керек. Мүлкүнө кантип өткөрөт? Акчасын берет. Тиги сатуучу акчаны алгандан кийин жанагы буканы мисалы колуна алганда ошондо мүлкү болуп эсептелип калат. Демек, эгер накталай сатса, анда акчаны биринчи бериш керек экен, эгер талаш тартыш болуп калган болсо. Илля якуна муажиран, бирок накталай эмес, карызга саткан болсо кандай болот? Анда ошол товарын өзүн алып кете берет, акчасын кийин берет. Мисалы жанагы буканы 80 миңге карызга алды. Алгандан кийин акчаны дароо беришке милдеттүү эмес экен, барып туруп башка бирөөгө сатып, анан жанагы карызын төлөсө анда боло берет. Ошон үчүн эгер бирөө сурап калса, мисалы менин көзүмдүн астында эле сатып жиберди, мага акча бериш керек эле, башка бирөөгө мисалы менден 80 алып, мага 100 сатып туруп, анан мага 80 санап берди дегендер болуп калат. Ошондо сиз сурашыңыз керек, бул жерде карызга саттыңыз беле же накталай саттыңыз беле? Накталай саткан болсо, биринчи сатуучуга акчаны санап бермейинче башка бирөөгө сатканга болбойт. Түшүнүктүү э? Вайн баа силатан би силатин. Бирок эми кээде товарга товар сатып калат. Бартер болуп башма баш деп коебуз да кыргызча. Анда кандай болот? Ал саманан би саман же акчага акчаны сатып калат. Долларды сатып алса сом берип жатасың. Анда салдама маан чогу бериш керек экен. Колмо кол болуш керек экен. Эмнеге? Анткени мисалы мен бир бука сатам, сен атыңды мага сат деген болсо, алар экөө көзү менен көрмөйүнчө жанагы белгисиз болот. Ошондо башма баш болгондо колунда болуш керек, астында болуш керек. Жөн эле буканы алып туруп мен сага бир атты кийин берем десе, ал кийин ат жакпай калышы мүмкүн мисалы. Тоолон түшкөндө башка ат болуп калышы мүмкүн. Жанагы буканын баасынан мисалы арзан болуп калышы мүмкүн, кымбат болушуп калышы мүмкүн. Ошондуктан башма баш болгондо колмо кол болуш керек экен. Түшүнүктүү э? Анан акчада дагы ушундай, акчанын эми түрлөрү көп аябай. Акчанын риба сүткорлуктар көп, анын бири жанагы насия деп коет. Мисалы азыкты алып туруп акчаны эртең берсеңиз. Долларга сомун сатып алып атканда сөзсүз ал колмо кол болуш керек. Колмо кол болбосо да ошол күндүн курсуна түшүш керек болот карызчы. Булардын баардыгы эмне себептен айтылат?
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisi var. وَقَوْلَ يَجُوزُ بَيْعُ الْمَنْقُولِ قَبْلَ الْقَوْتِ لِأَنَّكُ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ نَهَى عَنْ بَيْعِ وَلَا يَجُوزُ بَيْعُ الْمَنْقُولِ قَبْلَ الْقَوْتِ لِأَنَّكُ عَلَيْهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ نَهَى عَنْ بَيْعِ مَا لَمْ يُقْبَدِ Canağı zatlar ikiye bölünür. Mankul deyik, cıla turganına, kol öte turganına. Anan mankul mes, akkar deyik, kıymılsız mülk. Kıymalı mülk, kıymalsız mülk olup ekiye bölmedi. Eğer kıymalı mülkü satı jatsanız, anda kaçan satış gereken, kolga alğandan kiyin satış gerek. Misalı, maşına satı jatsanız, özünüz bir öde maşına satı aldığınız, körü eleksiz. Anan başka bir öde satı jatasın. Uşunda uçurda maşınanı özünüz barıp, aydamayınca, je, dokumentimden kolunuzu ökürmeyince satana bulmayın. Oşonda öyle misalı, buğday satsanız, 100 kilogram buğday satıp jatasanız, körgön joksuz, ama başka birögü satsanız, bul bakar. Sözsüz özünüzü mülkünüz götürüp, andan kiyin satışınız gerek. Anken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan, tıygan, nehaan bey'i me'le mutlak, kolgu kabıfı, kolgu alınbağın sonradan Peygamberimiz tıydı deydi. Kolgu kabıfı kılınbağın, sonradan Peygamberimiz tıydı. لِأَنَّهُ عَسَاهُ يَحْلَكُ فَيَنْفَسِخُ الْبَيْعُ فَيَكُونُ غَرَرًا Ancak ortada canağı zat yok olup getişi mümkün. Misalı, maşınlarını satıp alğandan kiyin kolunuzda öte öyle gele, akşam bir kolunuz başka bir yol satkanda maşına buzulup kalışı mümkün, vurulup kalışı mümkün. Boşal sebepleri mümkünüz böyle görüşürüz gerek. Maşına satkanların göğü sırayı. Ve maşına alğandan kiyin, boşal diye bazardan, boşal diye cilden satsam olur diye başka cakı koyup satışım gerek değil. Ancak şu hadisleri karab canağı kabıtlı, mülkün öt görüyor degende kerekliler oluyor. Men kerekliler ayda, cuğundurup, maşınlarını bar, cuğuk gelişim gerek. Автомобильге киргизип дейт мисалычы. Эгер уй болсо мисалы жем берип коюшум керек, андан кийин сатсаң уруксат деген сөздөр бар эл арасында угуп жүрсөңдөр керек. Эмнеге ал айтылат? Анткени бул жерде кабыт деген маселеси бар. Мүлкүн өткөрүү. Бирок мааниси бул жерде жөн эле мүлккө өтсө болду, ошол жерде сатып берсе болот, бирок мүлкүн өткөрүш керек. Машинанын турган жерден эле сатса болот, акчасын берип мүлккө өткөрсө эгер. Мүлккө кантип өтөт? Мүлккө жанагы сатуучу алууга уруксат берүү менен мүлккө өттү болуп эсептелет. Мисалы, базарда турсаңыз, эми базарда көп мисалы бир ун сатып алып тастап коёлу. Бир 10 кг ун сатып алдыңыз, салып берди сизге. Акчасын бердиңиз, бирок жанагы салып койгон унду алган жоксуз. Бир бурчка коюп койгон, башка нерсе алып келейин деген, алып келсеңиз жанагы жок да. Ун бирөө алып кетип калды мисалы. Ошондо маселе туулат. Бул жерде кимдин мүлкүн уурдады? Сатуучунун мүлкү ба? Анткени ал магазинден чыга элек жанагы махалде көп арабчасы, кыргызчасын таппай атам. Ордунда местосунан чыга элек. Же жанагы алуучунун мүлкүндөбү? Анткени акчаны берди, ме деп ушул жерден алып коюп койду. Ошондо туурасы ушул жерде. Алуучунун мүлкүндөн уурдалат экен. Анткени кабыт деген сөз мүлк өткөрүү деген сөз. Жанагы сатуучу тоскон жок, сатуучу алып ал деп коюп койду. Алууга мүмкүнчүлүк берүүнү кабыт деп коёт кыргызча. Арабча түшүнүктүү. Ошон үчүн ал эми ал жерде аманат болуп калат. Көбү мисалы продукта кыл алып турган ушул жерде туруп турсун деп кеткенде, анда алынын колунда уже анын товары болуп эсептелбейт. Жанагы местосунда турган менен ага аманат болуп эсептелет. Аманат шариятты билгенде эле аманат удман төлөнбөйт кайра. Андай келип сен муну карап туруш керек эле, жакшы карабай койдуң, уурдалып кетти, мага 10 кг кайра төлөй бер деп айта албай калат экенсиз. Çünkü bunların var hukuktuk çağından böyle tat, bunların var elbette. Eğer anı kıyna kayra 10 kilogram saldırı olgan günü de sizge al adal bol boy kalıp da al un. Ankeni al sizge berdi, mümkünçülük berdi, alıp ketti, alıp ketken yoksuz. Vayacuzu beyul akbar, kablel kal. Kıymılsız mülktü körbey türüp, je mülkü körbey türüp satsa bolot. Dev aytat emnege ankeni al buzulbayt, jok bol ketpeyt degen söz. Жанагы нерселер жок болуп кетиши мүмкүн, бузулуп кетиши мүмкүн, уурдалып кетиши мүмкүн болгон үчүн кыймылдуу мүлк. Кыймылсыз мүлк ошол жерди сатып жаткан үчүн жер тургандыгын сиз барбай эле сатып жиберсеңиз болот. Мисалы, бул жак Дубайдан үй сатып алсаңыз, аны көргөн жоксуз, бирөөлөр алып сатып алдыңыз ал жакта. Байер деп коет, мисалы, ал товарды сиздин атыңызга сатып алды, өкүлүңүз. Аны кайра сатып жибердиңиз.
болуп экен, ошо шарыятта болот экен. Анткени үй адатта жок болбойт. Эми илгерки алдындарыбыз биринчи кабат, экинчи кабат менен айырмалаган. Мисалы, биринчи кабатта үйгө ошондой кылса болот, экинчи кабаттан сатып алса анда көргөздөн сатса болбойт деген. Ал кезде жана үйлөр жакшы курулбагандыгы үчүн экинчи кабат балким тез бузулуп калабы эле ошондой күмөндөр бар. Бирок азыркы күндө андай нерсе жок. Анткени азыр көп кабаттуулар жакшы курулган. Көп кабаттуу үйлөр көп азыр. وَيَجُوزُ التَّصَرُّفُ فِي ثَمَنِ قَبْلَ قَبْدِهِ анан акчаны колго алганга чейин коротуп иштетсе болот дейт. Мисалы, сиздин чөндөгүңүздө 1000 сом бар, буудай алайын дегенсиз. Анан буудай сатып алып туруп, акчаны 1000 сом бул чөндөгүңүздө турган 1000 сомду биз башка нерсе сатып алып коротуп жибердиңиз. Башка да акчаңыз бар, бул оң чөндөгүңүздө мисалы. Ошону берип койсоңуз боло берет экен. Ушул нерсе алымдардын ушул сөздөрү аябай көп нерсени берет да бизге. Анткени алымдарда мындай сөз бар. Бул жерде айтат: "Ля этайяну ва ля якуну фихи гарар инфисах". Ан нукут ля татайян деген эреже бар. Акча, акча колго акча. Бул белгилүү болуп калат, дайын болуп калбайт дейт. Кандай түшүнөбүз муну? Мисалы, бирөө көрсөтмөйүнчө, же өзүнчө бөлүп коймоюнча белгилүү болуп калбайт экен. Сиздин чөндөгүңүздө 1000 сом болсо, ошол бирөө сизге 100 сом берип туруп, мисалы бир нерсеге жумшаса барып, мисалы нан алып кел десе, сиз ошолдон 100 сомун алдыңыз дагы, бирок аны башка бир нерсе иштетип жибердиңиз, кийин өзүңүздүн акчаңыздан жанагы нан алдыңыз. Ушул уруксат эмеспи деген сөз болот да. Ошондо бул жерде уруксат, анткени акчалар колго түшкөндөн кийин белгилүү болуп калат. 100 сом башка 100 сом менен экөө бирдей, баалуулугу бирдей. Түшүнүктү. Кээбирөө мисалы айтат, менде бирөөнүн 100 сомун бар эле, чөнтөгүмдө турган болчу, анан иштетип жиберипмин, аманатка кыянат кылып калган жокмунбу деп сурап калышы мүмкүн. Ал сизге, сиз бирөөгө 100 сом алып бере турган болгондо, сиздин мойнуңуздагы милдет болуп калат, карыз болуп калат. Аны ошол 100 сомду бересизби, башка чөнтөгүңүздөн 100 сом бересизби, айырмасы жок. Эми бул маселе дагы бир исключение бар ажылык маселесинде. Ажылык маселесинде жанагы хаджул бадал деп коет. Бирөөнүн атынан, өлүп калган адамдын атынан же башка бир алсыз адамдын атынан барып ажылык кылат. Ошол кезде алымдар атайын экөөнү эки башка бөлүп чөнтөгүнөн бөлүп алсын деген. Анткени бул жерде ажылыкта адам өзү үчүн расход кылса, мисалы тамак жеп ичкен жол киресинен башка өзү жөн эле бир эс алыш үчүн же үйүнө белек алыш үчүн бир нерсе сапташса, анда башка өзүнүн акчасынан сапташ керек болот. Ал эми ажыга жөнөткөн адамдын акчасы өзүнчө туруш керек да, расход болуп эсептелбейт. Ага тамак ашка колдонсо болот, жолго колдонсо болот. Ушундай сыяктуу нерселерден башка жерлерде баарында акча бирдей. Түшүнүктү. Бул жакта ошон үчүн айтып жатат, эгер акчаны бере элек болсоң анда аны коротуп берсең, башканы берсең болот. Колуңдагы атайын бөлүп койгон акча жоголуп кетиши менен соода бузулуп калбайт дейт. Мисалы, мен бул нерсени сатайын деп жатам 10 миңге. Башка бирөө 10 миңге алайын деп атат. Анан бул акчаны бергичек, мен буну тапшыргычак акчаны алгандан кийин. Буну сындырсам, колдонсом болбой калат. Акчаны алгандан кийин бул меники эмес болуп калат. Жана киши келип алып кетиш керек сатып алуу үчүн. Эмне анткени бул зат, эгер бул бузулуп калса, анда бунун ордуна төлөй албайм. Бирок жанагы киши 10 миңди бере турган киши. Атайын өзүнүн жанында 10 миң бар экен, аны башка жакка иштетип жиберсе, башка 10 миң берсе боло берет экен. Түшүнүктүү болду, иншаалла. كين وتجوز زيادة في الثمن والسلعة والحق من الثمن ويلتحق بأصل العقد. يمي صودا دا جيدا أكتر دو بلد جناغي تبار يجر بار بلغم بلسو آنن باسن كوبو يتسو عزايت سا جيلش مرسط دي مثال 10 من قلغم بلسو من عزر مثال 11 من بير قويسو جي 9 من دو عزان لطو عزا بل بار مقل داشو من بلد علبت دي چونتو кийинки биз ومن باع بثمن حال ثم اجله صحا эгер бирөө бир зат сатса карызга азыр сатты азыр мисалы бул телефонду 10 миң сомго саттым мен бирок азыр акчаны бериш керек эле менин азыр акчам жок болуп калды бир айдан кийин берейин дедим мисалы анда дурус боло берет экен соода байланганда нак акчага байланган бирок келишкенде карызга келиши болбойт анткени жанагы менин өзүмдүн эркин бул уй меники болгон үчүн жанагыны бергенден кийин деле жанагы карызды мага карыз болгон мага бере турган акчаны карыз кылып жиберүү менин эркимде болот ошон үчүн шарият уруксат берет кээ бирки хадистер бар итти сатса болбойт деген
Бизде Кыргызстанда акыркы учурларда ушул суроо көп болду. Кийинки бүчүктү сатып алат экен дагы, анын көбөйтүп анын сатышат экен. Көбүнчө жана жаш балдар, мисалы, мектепте окуган. А ошолор сурап калат, ит сатсам болобу деп. Анткени хадис бар да, ит сатса болбойт дегенчи. А бизде эмне дейт бул жерде алымдарыбыз? Яжузу уруксат дейт. Бейл кан ит сатса уруксат. Уаль фах жана леопард сатса уруксат дейт. Бизде кандай окуат? Илбир сатса уруксат. Васиба анан жыртыш жаныбарлар сатса уруксат. Арыстан болобу, башка нерсе болобу. Анан кээбирлер шарт койгон, итти сатканга негиз болбойт. Бирок эгер ал жанагындай үйрөтүлгөн болсо болот, муаллим деп коет. А бизде кандай экен? Муаллиман кана угайры муаллимин. Үйрөтүлгөн, үйрөтүлгөн эмес айырмасы жок. Негиз эле товар катары эсептелет. Шариатта экили нерсе товар катары эсептелбейт. Мусулмандарда ал чөчкө, анан арак. Булардын себебин айтканбыз. Булар өзү турушунда жанагындай жаман болуп эсептелгендиги үчүн шариатта баалуу болуп эсептелбейт. Ал эми соода баалуу, шариатта баалуу нерсе менен шариатта баалуу нерсени алмаштыруу болот. Ал эми итте ого баалуулук бар экен. Итти маселеси аябай көп да. Анткени кээбирки мазхаптарда итти жөн эле баягы шайтан менен тең кылып коет. Көргөндө өлтүрүш керек деп коет. А чынында бир ажайып нерселердин Египетте биз окуп жүргөндө бир китеп бар эле. Фадул килаб миммен лабиса сияб деген китеп бар. Кээбирки мин бадыман лабиса сияб. Кээбирки кийим кийген адамдардан караганда иттин артыкчылыгы деп бирөө китеп жазды бир ал. Машалла. Анткени канча хадистер бар мисалы. Бир бузук аял итти кичине сугарып жанындай суу берип койсо бейишке келген. Азыркыга чейин эски Каирде атайын мечиттин бир бурчундай жери бар. Ошол жерде илгертен бери иттерге атайын суу куюп анан тамак берип койчу экен. Булардын ниети жана садака жарияда. Ушул нерсени сиздер балдарыңыздарга да үйрөтсөңүздөр болот. Болот. Анткени мисалы эгер мындай көп кабаттуу үйдө жашасаңыздар атайын жанагы нандын эмелер болот го. Ушактары. Ошонун кичинекей балаңызга 3-4 жашар топтоп туруп, могул чынчыктарга бер, бул жака коёбуз десеңиз, кичинекейинен ошондой садакага садака берүү үйрөнүп чоңойсо бала жакшы да. Араптар ошентип бири-бирин балдарын үйрөтөт. Анан ошол да садака болот. Жана калса имам Шафиидин жанагы күмөзүнүн үстүндө атайын ушундай эме турат. Чара турат, ошол чарага көгүчкөндөргө жанагы атайын жем салат да мисалы. Булардын баары садака болуп эсептелет. Ошолордун арасынан итке тамак берсеңиз ал дагы садака. Кээбирлер айрыкча ушул мазхап кармамаган ушундай акыйдасы башка адамдардын эмеси ушундай иттер аябай жаман көрөт да. Бирөө тамак берсе да мисалы жеп көрөт. Эмнеге тамак берип атасыңар? Чочко менен бирдей көрөт. Чочко дагы өзү турушунда жаман эмес. Чочко сиз үчүн жаман. Алы анткени Аллах Таала аны жаратты. Бирок эмнеге жаратты? Сизди жебесин деп жаратты да. Өзүнө эми башка жумуштар болгондук, мисалы бир нерсе тазалаш үчүн. Ошон үчүн баардык адамдын иш аракетине байланыштуу. А иттин эти желбейт албетте. Бирок териси ашаттылса, териси таза болот, ашатса. Э? Билесиздер да ашатса. Бисмилла деп сойсо, териси териси таза болот, намаз окусаңыз болот үстүндө. Же жүнүнөн атайын мисалы кийим кылып, мисалы бүт байпак же башка нерсе кылса, бул адал болот. Булар адалдыгы таза болот. Десе болбойт албетте, бирок таза болот да. Ошол сыяктуу бул атайын айтып жаткан себеби ушундай талаш бар мазхаптардын арасында. Демек туурасы итти дагы башка дагы жыртыш жаныбарларды мисалы аюунун терилерин кээбирлер сатып калат. Анан айтышы мүмкүн аюу эмнеге сатасың ал мынтип сатып кой десе жок. Кайсы гана тери болбосун ашатылдыгы анда ал таза болуп эсептеле берет. Биздин азыр кийимдерибиздин көбү мисалы кожадан болсо Кытайдан келет. Кожаныкы эгер чочконуку болбосо анда таза да. Норка тумактар таза. Жок эти желбейт го. Эмнеге таза? Анткени ашатылды. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир жолу бир көчөдөн өтүп баратса кой өлүп калыптыр. Анан бул эмне болгон кой десе бул арам өлүп калды дейт. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жок дегенде терисин пайдаланбайсыңарбы? Күллеме күллү адамин дубига каттухира. Ар бир тери эгер ашатылса таза деп айткан пайгамбарыбыз. Ошондуктан мындай нерселерди жанагындай фыхка көбүнчө хадистин өзүнөн эле ала бербей, фыхтан алыш керек экен. Анткени хадисте адам башы айланып калат, түшүнбөй калат. Кыскасы бул жерде суроо азыр. Мон бүтүрүп алып, суроо кийин салтын. Бул жакта иттин айтып кеткен себеби ошол болду. Таза болгондугу үчүн. Сатса болот экен, сатып алса болот экен, үйрөтүлгөн, үйрөткөн эмес, бар айырмасы жок.
Жанагы айтып жаткан нерселер хадистер бар азраларды окуп айтып көрөйүн. Уахру зиммати фи соода сатыкта мусулман өлкөсүндө болсо, мусулман эместер мусулмандай болуш керек дейт. Ошондой укуктары бар. Ал сатып алса да акчасын беришиңиз керек, товар беш керек акчаны алыш керек. Баары мусулмандарга болот. Анткени Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Иза кабилул джизята фааламакум анна лакум ма лил муслимин ва алейхим ма алил муслимин". Эгер алар джизияны кабыл кылса, ингери джизия деп коёт, гайри диндер ислам өлкөсүндө жашаса джизия төлөгөн, салык төлөгөн. Ал салыкты эмнеге төлөйт? Мусулман болбогон үчүнбү? Жок, себеп ал эмес. Ал салыкты мусулмандар милдет болгондо алар дагы милдет болуш керек. Мусулмандар эмнеге милдет? Аскерге барууга милдет болгон. Жыл сайын жихатка чыгып турган, мусулман империясына же башка учурларда. Алар жихатка чыкканда болбойт. Демек мамлекетке кандай пайда алып келиш керек? Салык менен. Ошондой сыяктуу жол салганда, мисалы, башка нерселерде аларга акча төлөнгөн, алар акча төлөшкөн. Эгер ошолор жанагындай кабыл кылса биздин шарттарыбызды, анда мусулмандарга эмне милдет болсо аларга да милдет, мусулмандар эмнеге укуктуу болсо аларга ошондой укуктуу дейт. Алар да ошондой укуктуу. Ошондуктан негизи эле ислам коомунда дайыма жөөттөр дагы христиандар дагы мындай жакшы жашашкан, тескерисинче ийгиликке жеткен. Мисалы азыр бизде бул жакта Орто Азияда, Өзбекстанда бар, Самаркандтагы же Бухарадагы жерде кадимкидей ошолор махалалары бар. Жөөттөр еврейлердин. Истанбулда көп, учурунда Испанияда көбөйгөн, анткени Испанияда мусулмандар көп болгон. 500 жыл мусулмандар башкарган Андалусия деп. Кийин анан католиктер баары басылгандан кийин мусулмандар Индонезияга, Малайзияга кеткенден кийин аларды эмне кылды? Инквизиция кылып баарын кырып таштады. Кайра Истанбулга келди мисалы. Эмнеге? Анткени Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бул жерде айтып жатат. Алар биздин шарттарга көнөбү, мусулмандар эмнеге укуктуу болсо алар да ошол нерсеге укуктуу. Эч бир айырмасы жок. Эми айырмасы эмнеде? وَيَجُوزُ لَكُمْ بَيْعُ الْخَمْرِ وَالْخِنْزِيرِ. Жанагы мусулман эместер өз ара, мусулманга эмес, өз ара чочко менен арагын сатса болот дейт. Эмне аларда баалы деп эсептелсе, ошол баалын эмесе сатса болот. Бир гана жөөттөргө каралат. Жөөт эмес, жанагы мажусилерге каралат. Мажусилердин кээки өкүмдөрү шариатка алынбайт. Мажуси деген отко сыйынгандар. وَيَجُوزُ بَيْعُ الْأَخْرَاسِ وَسَائِرُ وَسَائِرِ عُقُودِكَ. Эми азыр адаттагы кадимкидей көпчүлүк адамдардын абалын айткандан кийин эми бир нерсеси кемтик адамдардын соодасын айтабыз. Башкача айтканда сакуу адамдар, сүйлөгөн, тудук адамдар. Алардын соодасы кандай? Алар деле кадимкидей соода кыла берет өзүнүн тили менен албетте. Бардык келишимдер жазайт, ой бир ишара мафхумы. Бирок алардын көрсөтүлгөн ишараттары жанагындай жесттер ал түшүнүктүү болуш керек дейт. Атайын ошондой тил болсо, тилди үйрөнүш керек же болбосо жүнүк адам түшүнө турган кыз мисалы 3 десе 3, 2 десе 2 түшүндүрүп берет. Соодада алар кадимкидей эле соо адамдардай эле укуктуу. Ошондой эле исламда илим алууда да ошондой укуктуу алар. Мисалы бизде окуп жүргөндө биздин устазыбыз көзү сокур болчу. 50 бала отурса, баарыны биз ал жакта эми аттар айта албайт да, мисалы Эмилди араптар айта албайт. Номер айтат 53 деп коет. Третого хамсин деп коет да. Бул жакта туруп сүйлөп атсам, акырын тияка барсам айтат, эй, ордуна отурса айтат хамсин деп, мисалы. Анан бир номерди уктубу ошол тартипте жоктойт баргандан кийин. Аябай таң калышты. Булар кантип илим алды десе, алардын өзүнчө чоң-чоң библиотекалары бар экен. Курандар, башка тафсилер кол менен окуй турган. Ал эле эмес, эгер биз ушундай сабак болсо, азыркыда ушундай сабак болот. Мындай бир чекесинде лента тартып коет ошол жакка жанагындай кула укпагандар бар. Анан устаздын алардын дайыма устазы жанагы жанында болот дагы, устаз сүйлөгөндө жанында туруп аларга жанындай тафсилди айтып берет да кол мененчи. Ошончолук деңгээлде азыркыга чейин алар чоң кабыл жүрөт. Ошон үчүн мисалы имам Кишти көрсөңүздөр болот. Бир карап көрсөңүздөр сабактары бар интернетте. Фарисул манабир деп коет, минбарлардын арстаны дейт алчы, мындай баатыр дейт. Көзү сокур бирок кылган вагызын уксаңыз мисалы баян. Эч бир мындай өздөрүн кем санабайт да. Соода сатыкта да ушундай экен. Соода сатыкта алар өздөрүнүн жанагындай ишараттары менен көрсөтүп берет. Ваяжузу бейул аама ва шираху. Көзү сокур адам сатып алса дагы болот, сатса дагы болот дейт. Бирок айырмачылыктары бар. Кандай айырмачылыктар? Мисалы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир хадисинде
Хибанинни мунтиз риваят кылат, ва кума раваху Умар, Умар радиаллаху анху риваят анна Набия саллаллаху алейхи ва саллям. Пайгамбардан риваят кылат, кала, иза бта'ата факул. Мол, Хибанинни мунтиз деген киши, бул көзү сокур болот. Анан көп эле алданып калат экен да. Сууда да, мисалы, билбей алат, кийин кайра айынып кетип алат, тапшырыш керек болот. Кээбирки адамдар айтат, бул мындай акылы кемтигирээк болчу деген дейт, кээбирки тафсирчилерчи. Кыскасы, бул кишиге пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатат. Ийдеп таата, эгер сен сууда кылсаң факул, анда айт аларга. Ла хилаба, же ла халаба, валия лихиям саласату айям. Алдоо жок дейт экен. Бизче айткан алдамай жок дейт да. Анан мага 3 күн эме кыя бир ойлонгоно убакыт бер. Ушул пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын сахабаларынын жанагы кемчиликтери үмөткө чоң мындай ырайым да. Анткени бул киши күлкү болот, башка хадистерде бул жана шылдыңдаган хадистер бар. Бирок ушул кишиге айткан пайгамбарыбыздын хадисинде бул жерде эмне деп жазылат? 3 күн сага тандоо эркиги бар дейт. Эгер кайсы гана соодада 3 күн тандоо эркиги койсоңуз, 3 күн ичинде айынып кетсеңиз болот. Анын иншалла кийинки сабактарда өтөбүз. Ушул хадистен алынат. Ушул хадисте вакана аама көзү сокур болчу деп айтат. Бул Дарақутнидин риваяты менен риваяты боюнча. Демек көзү сокур адамдар ушундай шарт коюп туруп алган жакшы. Анткени эгер жанында көзү көргөн бирөө болбой калса, сыпаттан бирөө көргөн болбой калса, кийин сыпатта бул сана болбойт десе, айынып кетиш үчүн. Анан ага көрүү ыктыяры бар. Көрүү дегенде бул жерде кандай көрүү? Өзү көрө албайт да, кармап көрүш керек. Же бирөөнү сыпаттаганы менен сатып алат. Кантип көрөт? Жей турган нерсе болсо даам татып көргөнгө уруксат алар, көзү көрбөгөндөргө. Же жыттап көргөнгө, же кармап мындай кармап көргөнгө, эгер жаныбар сатып алып жатса. Ал эми кыймылсыз мүлк сатып алып жатса, анда бирөөнүн сүрөттөөсү менен ал жанагы билет экен. Мисалы мындай үй экен, мынчалык метр десе, ошону макул болсо анда көрдү болуп эсептелет. Алымдар бардык варианттарын карап көргөндө, анан кээбирде ушундай суроо туулат. Көрбөй туруп сатып алган адам эгер 3 күн ичинде кайра көрүп калса, макул болуп калган да, кайра көрүп калса айынса болобу десе, жок, айынса болбойт экен. Кайра айнып содан токтотсо болбойт. Анткени көз сокур адамга бирөө түшүндүрүп берсе сыпаттап, макул болсо ошол өзү жетиштүү болот экен, соода байланат экен. Ушуну менен сабакты токтотолу.